Биздин балалыгыбыз бактылуу жылдарга туш келген экен. Азыркы өспүрүм жаштардай интернет кумарына азгырылбай, жомок угуп, манас айтып, адабий чыгармаларды талашып окуп чоңойдук. Дүйнөбүзгө азык болгон керемет чыгармалардын таасири менен адабий чөйрөнү тандап, мына ушул жолдун учугун улаган устаттардан билим алдык. Алардын айткан сөзү, берген билими менен кыргыз элинин баалуу мурастарын дилибизге сиңирип, кыргыздын көөнөрбөс байлыгын, нарк насилин көздүн карегиндей сактоону үйрөндүк. Жыргалынан азабы көп түйшүктүү, мугалимдик кыйын кесип билгенге, ал жасаган зор иштерди сыйдыруу мүмкүн эмес төрт сап кыска сүйлөмгө. Карапайым жүргөнү да турганы, кур атакка боюн урбай жан үрөп, бар байлыгы бала менен китеби, билбегенди билдиргенге сүйүнөт. Жаман айтпай, жалган айтпай ак сүйлөп, жакшылыктын тынбай сээп үрөөнүн, билгенин баарын арнап балага, бала үчүн сууруп берген жүрөгүн, милдет кылбай мекен жүгүн көтөрүп, мекенин келечегин жасаган, мезгилинен алга жүргөн арубак мугалимдер, картайбаган жаш адам. Кемеңгер көсөм инсан Исхак Разаковдун айтканы бар: адабият бул адеп илими деп. Биз адабият ушунчалык бай элбиз, башкасын кой, макал лакаптарыбыз нече кылым өтсө да бир тамгасы өзгөрбөй дал ушул күнгө дейре жетип келген эпосторубуз биздин элдин алтынга алмашкыс байлыгы. Мына ушул чыгармаларыбызды келечек муунга окутуу жаатында үзүрлүү эмгек кылган мыкты устат Сатканбай Момуналиев агайыбыз быйыл Кудай буюрса 70 жашта. Өңүм кара, өзүм орой болсом да, көөдөнүмдө назик жүрөк өтө эле чың тийбестик, үндүн ачуу чыгышы чын жүзүмө калп тартылган көшөгө. Катуу айтып, капа кылсам бирөөнү, кайра өзүмдөн ооруп чыгат жүрөгүм, мерес жандай көрүнсөм да сыртымдан мен адамды аяганды билемин. Дене боюм болбосо сымбаттуу, сымбаттуусун жактырамын кыздардын, айдай жүздүү аккуу моюн айымдар авторлору ушул жазган ырлардын, сулуулукту сүйө албаган жандардын жакшы адаммын дегендери күмөнгөп, жан дүйнөсү арып таза жан гана жар сала алат, жашырбастан сүйөм деп. Өңүм кара, өзүм орой болсом да, көөдөнүмдө назик жүрөк өтө эле чың тийбестик, үндүн ачуу чыгышы чын жүзүмө калп тартылган көшөгө. Сатканбай агай адабиятты окутуу жаатында абдан мыкты адис. Чыгармадагы каармандарды кадимкидей көз алдыбызга келтирип, сабакты ушунчалык берилүү менен жандуу өтөр эле. Чыгармадагы көркөм боекторду жазуучудан да өтүп, сабак учурунда ашык кемсиз укмуш сонун пайдаланчу. Адабият дүйнөсүнө сүңгүп кирип, окурман байкабай калган керемет табылгыларды устат катары жеткирүү жаатында ушунчалык мыкты мугалим экенин баса белгилеп айткым келет. Кыргыз тил адабияты мугалим болом деп ойлогон эмесмин да, бирок мен тарых мугалими болгом. Тарых. Себеби мен өзүмдүн ошол тарых мугалими болом дегенге азыр деле бар, Дурусбек Жуманазаров 80 ашык болду. Ошо келип тарых окуткан да. Анан улуу адамдар, тигилер, анан кийин мен да тарыхчы болом деп 2 жыл анан университетке барып тапшырдым. Көз алып болсо тарых мындай өтө престиждүү факультет экен. Көрсөм мен багытым ошол. Ошол адабиятта деле ошол улуу адамдар жөнүндө ой жүрсөм болот экен, улуу адамдарды окусаң болот экен, билсең болот экен да, арасында. А мен ошондой ошо жараткан эле кой. Сен өзүңдүн билген багытыңа бар деген окшойт да ошол. Негизи мен атам айылдын молдосу болгон. Молдодон билимдүү болдум да. Балам мугалим болду. Мугалим өтөр жок. Эч ким менен урушпайсың, эч кимге баш ийбей, өзүң сабагыңа өтөсүң, келе бересиң деп берчү ошон үчүн. Анан кийин Мен тарыхчы болбой калганыма өкүнбөйм, тетизинче азыр ыраазымын да. Кыргыз адабиятына кирип, адабият дүйнөсүнө, искусство дүйнөсүнө кирип, аралашып, канча мен деген акын жазуучу сырдашып, сүйлөшүп, таланттуу кыздар, балдарды тарбиялап чыкканыма мактанам да. Өз кесибиңизди таштаган жоксуз да? Таштаган жокмун, таштаган жокмун, Аллахка шүгүр. Мен ошол өзүмө эле бир жакын тууганым айткан: «Төрт балам бар, ушу мугалимдик кесип менен кантип үйлөйсүң, тигини эме?» Көрсө, баягы сөз бар да: бир эчки жаратса, бир түп шыбакты кошуп жаратат. Ар биринин өзүнүн ырыскысы экен. Балдарым азыр, Кудайга шүгүр. Эми кыйынчылык болду, үй жок, 8 жыл квартирадан квартирага көчүп, байбичем экөөбүз эле кыйынчылык көрдүк. Бирок кыйынчылыксыз адам, кыйынчылыктан өтмөйүнчө адам бакытка жетпейт да. Ошого чыдап. А мени менен бирөө кирген, бир досум кетип калган, мектептин директору кетип калды. Азыр эми, азыр барсам э дейт. Ошондо мен деле көрдүм да, адам кичине кыйынчылык болуп чыдаш керек. Буга чыдоо бир эле нерсе: үмүт, ишеним. Мен ошондо айткам: мен ушул жерде иштеп калсам, балдарым жогорку билимдүү болот, мен илимге аралашам тигүү деп өзүмдүн үмүтүм бар болчу да. Убактылуу тура 8-9 жыл кыйналдым. Бирок эч убакта мен негизи, мен өзүм мүнөзүм ушундай экен да, кыйынчылыктан эч коркподум да. Оорудум, тиги болдум, кыскасы, баары бир мына бул жерден мээде бир нерсе: бунун баары өтөт кетет, мен эми өзүмдүн максатымдан тайбашым керек. Анан менин ырым бар, үч сап, өзүм айтып коем кээде. Силер лекцияны окуган болушуң керек: алыс деп коркуп чоочуба, акыры бир күн жетесиң агарган бийик чокуга деген. Бул чокудан үмүт да. Тууган жерден ак караны таанып, мен чоң турмушка аттанганмын үмүттүү. Күч дем алып топтонгон соң көрөөнгө көксөп чыккам көздөн учкан бийикти. Туңгуюкка камалганда жол таппай, таянаарым өзүң болдуң тутунган. Беттенгенден кайра тартпас мүнөзүм, өжөрлүгүм, көктүгүм да ушундан. Дак түшүрбөс үчүн ыйык ысмыңа болгон күчүм жумшап келем жан үрүп. Ак тузуңду актадымбы же жокпу, азыр эмес, кийин билинет. Аябай сыркоологон күндөрүңүздү дагы көрдүк да. Ошондо да өзүңүз айткандай, кайратыңызга, күчүңүзгө ишенип, анан ушул бактылуу карылыкка жетип келдиңиз да. Туура. Анан ушул биздин сыймыктанган кыргыздын мыкты инсаны кандай уул кыздарды тарбиялады? Чындыгындачы, кыйынчылыкты жеңишиме мен адабият себепкер болду да. Ошол ооруп, тиги болуп калганда илимдин кандидатын жактаган, бирок илимдин кандидатын жактаганы илимпоздук эмес да. Ооруп, анан кийин 50 жылдыкты белгилеп, эртеси күнү, анан кийин ошондо карасам, эч сөз жок. Анан кийин мына бул акак деген күйүп сүйүп жүргөн ырлар бар экен. Анан ошол топтон анан чыгарып койгон биринчи акак деп кызыма. Ошо кызым жок дегенде, мен өтүп кетсем көрүп жүрөсүң десек деп да. Мына ушундан баштап мен адабият, сөздүн керемети мени дүйнөгө кайтарды. Азыр мен төрт уул, бир кызым бар. Чоң уулум Каирде окуп келди, араб кыргыз боюнча адис, илимдин кандидаты. Экинчи уулум юрист, үчүнчү уулум тиги Расул деген Индияда окуп, азыр мына Кембридж институтун онлайн формасында бүтүп, мына ушу Расул кагылайын кыргызча ал. Төртүнчү уулум банкир, анан кызым дагы ошол бухгалтер, жакшы эле да баары. Кудайга шүгүр, булардын баардыгы өзүнүн турмушунан орун тапты. Ата эне үчүнчү, ата эне үчүн эң бакыт ушулар өз ордун таап калса да. Неберелерим бар, неберелерим бар кагылайын. Мен бир азыр эң жакшы көргөн неберем кичинекей Нурбол деген да. Ошо эрмегим ошол. Сүйүмдү барып урушуп экөөбүз кайра алышып, жарашып, тим эле таятам деп кызым баласы да. Мен бир эле кызым бар да. Өзгөчө да жакшы көрөм анан деп. Ошону ойлоп коем. Анан кийин мен ушул иште иштеп жүрүп, мына көп эле жакшылыктар иштедим. Илим кандидаты болдум, доктор болдум, профессор болдум. Мамлекеттик төш белгисин алдым. Мына бул неме, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнүн мыктысын алдым. Мына быйыл, мына өзүмдүн Раматылла, өзүмдүн окуучум эле, шакиртим эле Каныбек Сабап министр болгондо, мен Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкери наам алдым да. Кеп ал наам да, медаль да эмес, кеп эмгегиңе менен баады да, баады. Анан ошого өзүм аябай сыймыктандым, аябай сыймыктандым. Бирок Каныбек өткүзгөндө аябай ушундай иштей турган бала болчу, жигит элем. Аллах ар ким өзү билген. Ал биз 70ке чыгып жасабаган иштерди жасап койду да. Кээде адам ушундай экен, өмүр берет экен да, өлчөп туруп Аллах өзү, болду, ушуну бүтүрүп кой деп. Мына мисалы, адаятта мына Алыкул 35инде өтүп кетти да. Андан кийин тигине, аны Аллах билет, эмне жаратып эле, эмне жаратып кетти эле. Пушкин деле 34үндө, баары ушинтип өтүп кеткен да өздөрүн. Есенин де ушинтип өзүн, булар берерин берип, биз ошо 90, 100гө чыкпай эле берерин берип, анан кеткен да өзүнүн. Ошондуктан өмүрдүн азы көбүндө эмес, өмүрдүн мазмунунда экен да. Мен өзүмдүн өмүрүмө ыраазымын, себеби ушул кесиптин артынан агарып көгөрүп, кадыр баркка ээ болуп. Мына кечээ эле мынау деген Туран биримдиги, эме, түрк тилдүү жазуучулардын экен, Беркинбектин атынан берилди да Туран бирим. Ошол мен өзбекче, өзбектердин акындардын ырларын анча бир которгом да, аздап которуп атам. Ошондо ушу берди, ушуну гана таап алдым, жакшы. Себеби бул түрк тилдүү элдердин биримдигин билесиң да. Бизде азыр чоң кемчилик кыргыздар, Кыргызстан, Кыргыз Республикасы, ошол латын арыбын өтпөй отурабыз да. Бүт өттү баардыгы. Мейли, орус тилин расмий тил эмес деп балакетти кылдым, бирок буга өтүү камылган көрүш керек да. Баары биз түрк тилдүү элбиз да, анын үстүнө латын тамгасы, бул компьютердин тили, бул илимдин тамгасы да. Бүгүнкү каарманыбыз өмүр жолунда мыкты устат, мыкты жетекчи, үй бүлө пайдубалын жакшылап түптөгөн мыкты ата боло алды. Пенделик жашоодо мындан өткөн ийгилик, мындан өткөн бакыт жок. Ак, ак деп жалгаштырып, атыңды койдум акак, аңдасаң ысымыңда ар түрдүү маани жатат. Ак деген Алла ысмы, актыкка көрсөткөн жол, абийирдүү өз элиңдин ак дүлдүү бир кызы бол. Ак таңдар асат тоодон, ак нурун төгөт айда, алкымдан алса да жал, актыктан эч бир тайба. Ак болгун ата энеңе, ак болгун ата журтка, алтынга бөлөсө да ак багыт жолдон чыкпа. Ак болсун оюң дилиң, ак болсун сөзүң, тилиң, ак жашоо бирок кызым азаптуу оор илим. Ак жашоо өтө кыйын, ар түркүн тоскоолдуктар бар, азгыра жеңилдиктер, алдансаң бактың качар. Алладан сурап тилеп, алганбыз сени кызым, актыкты туу тутунган ак жолуң болсун узун. Адам бол, адам болгун, атыңа затың туура, атаңдын ак тилеги айтылды ушул ырда. Ак болсун оюң дилиң, ак болсун сөзүң тилиң, ак жашоо бирок кызым азаптуу оор илим деп. Дал ушул күнгө дейре өз кесибин жанындай жакшы көрүп, башынан канча ысык суук өтсө да, адабиятка болгон сүйүүсүн өзгөртпөй, мынтип сый урматка арзып, бактылуу карлыкка жетип келди. Ысыкта, суукта да сиздин бар жогуңузга кайыл болгон өмүрлүк жарыңыз болду да. Мына ушул үй бүлөнүн очогун устанткан өмүрлүк жарыңыз жөнүндө ушул жаш. Менин байымчам экөөбүз бир мектепте окуганбыз. Экөөбүз бир мектепте. Анан ошол жерде бул шаардан барган, Ташкөмүрдөн, чачы узун, сулуу, ашык болгондор көп. А мен деген молдонун баласымын, жөнөкөй пенем, активдин балдары ашык болуп. Анан чын эле. А десем кыздар да кат жазабыз. Биринчи жылы ошол жазылган да. Кабылдайбыз, анан анча таап атпайбыз, анан тигүү деп, анан бир күнү бардым да, ошон алгач алгам да, тийбейм, алгач алгам. Ошондон бери эмдики 50 жыл болот жашаганыбызгачы. Мен сени эмне мынча жакшы көрөм, жаркыным, сапарлашым өмүрдөгү, сездирбей жүрөгүмдөн түнөк алып, сыйкырлап алдың беле өзүң мени. Мен сени эмне мынча жакшы көрөм, өзүңсүң караңгыдай жарыкчылык, сүйүүнүн перисиндей таптатына, нур чачтың жашоомду жарык кылып. Мен сени эмне мынча жакшы көрөм, көрбөсөм санаа чегип, ойго чумуп, алыска сапар кетсем шашам сага, асылым, тагдырлашым менин ыйык. Мен сени эмне мынча жакшы көрөм. Эрнис Бөрбаевдин аткаруусундагы мына бул мыкты чыгарма элдин баарына жагат. Анын текстин жазган бүгүнкү каарманыбыз Сатканбай Мумуналиев агайыбыз экенин сыймык менен айта кетели. Сиз жөнүндө ырлар жазбайм эми мен, катта жазбайм кубанычтуу кусалуу, сымбатыңыз суктандырып турса да, жүрөгүңүз эркиңиз да тушалуу, сымбатыңыз суктандырып турса да, эй, жүрөгүңүз эркиңиз да тушалуу. Жөнүндө ырлар жазбайм эми мен, кечириңиз тынчыңызды алдым көп, сезимиңиз сенектигин байкабай, тажатыпмын айта берип сүйөм деп, сезимиңиз сенектигин байкабай, эй, тажатыпмын айта берип сүйөм деп. Жазбайм сагынычтуу кусалуу, күнөөлөбөйм сүйбөдү деп сизди мен, сезим жан бактысыздык чоң кайгы, сүйүп зарлоо зор бакыт деп түшүнөм, сезим жан бактысыздык чоң кайгы, эй, сүйүп зарлоо зор бакыт деп түшүнөм. Мендик сиз мендик дагы эмессиз, сезим ойлор бирге бирок бөлөкпүз, сагындырып саргайтканыңыз үчүн сүйөмүн да жек көрөмүн сиз депсиз, сагындырып саргайтканыңыз үчүн, эй, сүйөмүн да жек көрөмүн сиз депсиз, сагындырып саргайтканыңыз үчүн, эй, сүйөмүн да жек көрөмүн сиз депсиз. Ай, сиз жөнүндө ырлар жазбайм эми мен, сиз жөнүндө ырлар жазбайм эми мен, сиз жөнүндө ырлар жазбайм эми мен. Дал ушул тапта кылымдарды карыткан тил адабиятыбызды аспеттеп, ага чаң чуң жугузбай, келечек муңга өткөрүүгө далаалат кылган мына ушул адамдар. Мына ушундай инсандарыбыз бар үчүн кыргыз эли кылым учугун улап, көөнөрбөй да бөксөрбөй жашай берет. 70 жаш кут болсун, агай! Бакубат каарылыктын доорун сүрүп, кылым жашаңыз. Маңдай тер менен киндик кан тамган мекенге салган ак өргөңүздүн каалгасы жалаң гана жакшылыктарга ачылган болсун. Бар болуңуз, агай, бар болуңуз.